Салам, достор! GetLike'тын дагы өзү автоматически иштей турган боту бар, ушул жөнүндө маалымат берип кетмекчимин. Бул жерде GetLike'тын ботун биз установка кылабыз телефонго, андан соң «Начать работу» дегенди басабыз. Ушул жерге GetLike'ка кирген логин, пароль, почтаңарды бул жерге жазасыңар, достор. Пешеходный перевод сурайт, ушуну «Я не робот», башкача айтканда, басабыз. Бул жака GetLike'ка кирген логин, паролубузду жазабыз дагы, «Войти» кылып киребиз, достор. Мынакей, авторизация прошла успешно. Эми Инстаграмдан киришибиз керек. Бул жака Инстаграм логин, паролубузду жазабыз, достор. Мынакей, Инстаграм логин, паролду да жазып алдым, «Войти» кылып киребиз. «Сохранить данные» деп коелу, кийинки киргенибизде өзү эле кирип кете тургандай болсун. Мынакей, достор, заданиялар чыкты. Биринчиси өзү эле автоматически баштап атат. Мынакей, автоматически өзү баштады. Подписаться болду. «Проверить» басып атат окшойт. Анакей, мен, достор, мен тийишпей эле турам, өзү аткарып атат. Ушул жерден мен балансты көрүп коюшум керек эле. Азыр мына менюну басып туруп, балансым 191,59. Күтө турабыз бул жагын. 191,59, 12,44. Токтоп калды уже, өзү аткара баштады. Мынакей, достор, өзү подписацияны басып атат, өзү «Проверить», өзү «Выполнить» этип атат. Проверка дегенден кийин эле бизге «Выполнено» деп чыкпайт экен бул ботто. Мынакей, подписаться кнопкасын басып атат, басылганы да көрүнбөдү. «Проверить» кылып атат, бот өзү жасап атат, достор. Мына, кийинки заданияга уже өтүп кетти. Азыр бир аздан кийин видеону өчүрө турайын дагы, бир аздан кийин мен видеону улантам. Ага чейин бир аз топтолсун, канча кошулат экен, 5 мүнөттө канча кошулат экен, ошону көрөлү. Мынакей, достор, 2 мүнөт же 3 мүнөт иштедим окшойт, мага звонок келип калып, уланта албадым. Азыр ушул акчаны чыгарайын. «Вывод» дегенди басамын дагы, 193 деп жазамын. Киви кошелекко чыгарайын. «Отправить заявка». 181 рубль түшөт экен да киви кошелекко. Мына, заявка кетти уже, достор. Мынакей, чыгарган акчаларым «Успешно» деп көрүнүп турат. Бул сайттан акча чыгып эле атат. Уже 18 400 чыгарыпмын да ужечи. Ушундай, достор. Описанияга сөзсүз түрдө бул сайттын ссылкасын калтырып кетемин, ошого кирип катталыңыздар, иштеңиздер. Менин ушул эле каналымда настройка кылуу жана башка көптөгөн видеолор киргизилген, көрсөңөр болот. Рахмат баарыңарга, лайк басууну унутпаңыздар, рахмат.